Мынакей, 25 улак, мынакей, 10 төбөсү. Мына тайлар, 70 тайды аткан. Бүгүнкү улактын энеси. Мынакей. Мына улакчылар азыр даярданышып атыр. Өмүрбек келди Манас районунан. Раз, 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 четыре, пять. Наркы бетинде экен азыр, өтөйүн атыр. Раз, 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 пять. Раз, Келгиле. четыре, пять. Улак көп кеткиле. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 эле болот атат, 10 болот атат төбө. Тартипти айтып кетсек, ошого карап чабалы. Спорный вопрос, менин жалмачымды такып бардым, 5 метр алып бардым, 10 метр алып бардым деген жок. Барбаңыздар, мына бүгүн бизде главный судьябыз Сүйүн аке мына ортодо турат. Рахматтуу, мына биздин судьябыз Абдырахман агабыз, баарыңыздар билесиздер. Жүз тууган иниси мына Сүйүн аке ортодо карайт, ким жийик кылып атат, тез кылып атат. Сүйүн аке, бизде бүгүн полномочия бар, нарушение кылган палбанды оюндан сразу четке чыгарат. Мага айтсаңыз, бул жерден микрофондон айтып туруп, оюндан четке чыгарат. Грубый камчы көтөргөн палбандарга бир жылдык сезонго чыгарабыз. Мына баардык райондордун эмелерин айтып атат. Палбандар, бүгүн кысканы көп айтпайын, кечирип сурайм. Эки судья, мына жогоруда Акыл палбан турат, мына жаш команда жетектеп жүргөн, сиздер федерацияда билесиздер. Сүйүн палбан турат мына жанында, үч окшош жилеттен биздин судьялар. Ушул үч судьянын сөзү закон, ушуларды угабыз. Улактын тартиби: улак бүгүн такым чабылат. Улактардын веси бирөө 45, 50, 50, 50, бирөө 55 килограмм. Эң чоңу 55 килограмм. Калгандары 50, 55. Сиздерден сураныч, жамаат, бүгүн ушул болот дагы ниет кылдык, убакыт көп чойбойду, правила баарыңыздарга түшүнүктүү болду. Кайсы палбан сорун алып кетсе, сопровождение кереги жок. Мына атайын саман чийип койдум, палбан чек менен келет. Кыяс, кызыл спортивка чан Кыяс. Ылдый таштаган палбан дагы чек менен келет. Ошол мени мага келесиздер, бул жерден сорунду бере беребиз, иншалла. Анда эмесе, Дамулла, келиңиз, өзүңүз жакшы ошол балдарына бата бер, андан кийин баштаса. Сүйүн аке.